Саламатсыздар бі ұрматты өтелек өріпшілер. болсы 9 апрелге саат 8-ге болған коронавирус бойынша, үлкөдегі абал бойынша маалымат беріп кетейін. Бүгінгі күнді жаңы 10 ұчыр қатталды. Бішкек шарында 1 Ош обласында 1 Ош шарында 3-і, Жалабат обласында 5-і. Жалпысынан Қырғыстанда қатталғандардың саны 280-ге жетті. Анын ічінен Жаллабат обласында 86, Ош обласында 98, Түй обласында 7, Баткен обласында 4, Ош шарында 36, Бишкек шарында 36, Нарын обласында 10, Үсыккүл обласында 3. Тілеке қаршы медициналық қызматкерлердің ічінен 34 ұчыр, анын ічінен 2 жаңа ұчыр қатталды. Қатталғандарының ічінен 147-сі аялдар 133 эркектер, А, жаңы қатталған учурлардан 3 аял 7 эркек. Жашына қарайтырған болсок, бізде 30 учур бұл 15 жашқа чеңке балдар. Анын ичинен 2, 1 жашқа чеңке, 16 жаштан 19 жашқа чеңкелер 11, 20 жаштан 35 ке чеңке 71, 35 жаштан 55 жашқа чеңкелер 101, 56-дан Аңдан ұлғайғандар 67. Бүгін күнді орықанада жатқандар 246, анын ічінен орабалда 10, 5 өі жандандыру бөлімінде жатат. Бүрі ноқат аймақтық орықанасында, 4 республикалық клиникалық жұғышты орылар орықанасында. Изилдөөлөр боюнча, изилдөөлөр боюнча анализдерге боюнча 5-февралдан баштап 20901 анализ алынған, Анын ичинен 15117си анализ чыкты. Контактны адамдар боюнча, бұл жерде, бұл жерде контактны адамдар, бул жерде 1-категорияда 1058, 2-категорияда 5210 контактны адамдар катталды анан обсервацияда жаткандар дагы бар эгерде биз учурлар бул тастыкталган болуп же экспресс лаборатория боюнча тастыктала турган болсо аларды сразу эле биз изолировать этип аларды бөлүп атабыз контактныйлардын боюнча жайылтуу боюнча иштер эпидемиологиялык изилдөөлөр жүрүп жатат медиктерди коргоочу кийимдер боюнча толук маалымат айта аласызбы канча запастары бар одноразовый бир жолу пайдалануучу же көп жолу пайдалануучу канча убакта бир алмаштыруш керек дейт бул жерде сиз туура айттыңыз мына мен айтып кеттим 34 медицинал қызматкер кызматкер бүгүнкү күндө тилекке каршы ә, такталды деп бул жерде биринчи уақытта бизде жетишпей калды жетишпей калды бүгүнкү күндө гуманитардык жардам менен мына келип атат мен айтып кеттим мына кечээ эле кытай берди шықары бізге бизге өзбекстандан келди гуманитардык жардам бүгүнкү күндө жетиштүү эле бирок биз айтып атабыз маскаларды бет каптарды үч сааттын ичинде алмаштырыш керек анан кийин бул жерде разовый костюмдар бар разовый костюмдарды керіп шыққаннан кейін аларды тышташ керек анан күйдіріш керек деп Бұл жерде бүгін күндө біз ә, ә, индивидуальный қорғу ә, қаражаттары менен ә, дават ауыз, тура жер жерлерді жетишпей атат бұл бул боюнча иштеп кече дагы керектүү муктаждыктарды мүштаб, мүштаб, баардыгын айттық. ошол эле медиктердин ә, медиктерди коргоону күчөтүү чаралар Бұл жерде мен мүмкіншіліктен пайдаланып, өзімнің атынан, Саламат Сақтау Министерлігінің атынан чоң разышылық білдіріп кетуге ұрысат етіңіздер. мына жергілікті бейлікке мен тақтау айта тұрған болсам, мысалы жалабаттың, мұна өкмөттің жалабаттағы жалаба өкілі 670 мін сом. Бұл жаран медиктерге қошымча жардан болсын деп, стимул болсын деп, ол 300 мін сом сузақтың санепитнат зорына, 300 мін сом жалабаттың, 70 мін сом областық клиникалық борбордың жұғышты орулар медиктеріне жардам көрсетті. Мұнан шықары ош шарының мере, мұна 5 тонна ұнды медициналық қызматкерлер алсын деп андан шықары 600 ә, данада средств индивидуальной защиты алып берді, андан дағы қошымчар жардам берем деп атады. ош областынынмамлекет ә, өкмөтінің өкілі 2 тонна ош клиникалық клиникалық қанаға ұн, 200 жүз литр май 2 тонна картошка ноокат қарасу райондарында іштеген медиктерге жардам берді. мындан дагы жардам болуп атат анан тышкары мен айтайын дегенім, мына эпид фондтон қошымча, акча Айлығынан шықары оушул іштеп аткан ошол эпидемиолог ачакта иштеп аткан медицина кызматкерлерине каралып азырынча мына сегизинчи апрелден баштап март айына төлөнө баштайт ошол эле маалда медицина кызматкерлеринин ысык тамак маселеси кандай ә, чечилип жатат ә, ачка иштеп жатышат деген маалымат канчалык деңгээлде бул ө туура эмес маалымат бул жерде медицина кызматкерлеринин ушул түштүк тамакты уюштурдук бул жерде бул жерде ооруканада иштеп аткандар баардык оорукананын өзүнүн администрациясы уюштурду а скпда иштегендерди биз уюштуруп бул жерде өзгөчө кырдаалдар министрлиги жана жергиликтүү бийлик менен бул жерде түштүк тамакты баардыгынын тамагын уюштуруп атат ушул коронавирус илдети менен күрөшүүдө жалпысынан канча медицина кызматкерлери иштеп жатышат бул жерде мен айта турган болсом бул жерде медицина кызматкерлери өтө көп иштеп атат негизинен бул жерде бұл инфекционисттер анан кейін, бізде мобильный бригадада іштеген эпидемиологтар, Ең негізгісі бүгінгі күнді коронавирус бойынша баардык эле медицина кызматкерлери баардыгы эле иштеп атат білесіздер. мұнан мындан тышкары ең эң күш күч бүгүнкү бұл бул санитардык эпидемиологиялык көзімөл борборлорунун кызматкерлерине жана инфекцияда иштеген ұшыл жердегі инфекциялық бөлім, жана инфекциялық ал эми өз каалоосу менен оору очогуна кетип жаткандардын саны канча болду негизи ошондой кызматкерлер барбы Қызматкерлер бар мына бригада иштеп ә, атат кыргыз ә, мамлекеттик медицина академиясынын кызматкерлери кафедранын мугалимдери дагы мына каалоолорду уюштуруп ошол боюнча мына түштүккө бригада барды жалал абадка бригада барды ошко бригада барды азыр биз дагы түндүк жагынан дагы ошол жерде өз каалоосу менен иштейм дегендерди уюштуруп ә, жөнөтүп жатабыз <coughs> В больницах, в больницах обслуживают только экстренных больных, а что делать тем, кому нужно уточнить диагноз для раннего выявления, для раннего выявления проблем со здоровьем? Здесь я уже говорил, значит, да, да действительно экстренные больные в сегодняшний день, в первую очередь, нуждаются. если кому-то нужно для раннего выявления проблем со здоровьем, они могут обратиться, мы организуем необходимую консультацию и медицинскую помощь. Угу. Почему не выдают продуктовый набор медработникам, кроме зарплаты, больше никаких стимулов? Я уже говорил, здесь, понимаете, здесь продуктовый набор, то, что организовано местной властью. Кроме того, пользуясь моментом, я хочу благодарить многих депутатов, предпринимателей, спонсоров, которые готовы оказать медицинскую помощь, кроме того, значит, продуктами. Я хотел бы отметить и депутат Араппаева Азамата Абдулладжановича, Примова Улан Бердибаевича нурматова конспект советовича и других депутатов которые значит организовали продуктовый набор не только медицинским работникам и населению где они нуждаются а робер колкушу обсерваться талаптарныйлатубойча кандачазар эми бул жерде өзүңүздөр билесиздер бүгүнкү күндө биз ә, мындай эмеге толук даяр болбой калдык ошондуктан жетишсиз болуп керебеттердин саны койкалардын ошондуктан биз бүгүнкү күндө ә, милдеттүү түрдө өзүбүз мына ә, өзүңүздөр билесиздер ооруканаларда жатаканаларда башка ә, ә, жерлерде да туура келди эми обсервация керекті койкаларды біз ашып даярдап атабыз эми ал жердеги шарттар қандай болса да максималды шарттар жооп бергенге башында биз бүгүнкү күндө шартты жасоо қиыншылықтарды туулду себеби алар бардығы мындай ооруканага же атайы эмеге мындай ылайыкталган эмес эле эгерд ушу мүмкүн болсо ушул суроо даы орусча жооп берип койсузбу түнү Но здесь, понимаете, были действительно замечания и нарекания в плане того, что нет условий, где содержатся для обсервации больные или контактные. Действительно, мы в этом плане многие не приспособлены, многие здания и общежития, значит, гостиницы не приспособлены для значит, как стационар в этом плане были случаи, но мы максимально делаем то, что, чтобы приблизить условия, чтобы было значит, в условиях обсервации, те, которые находились, они чувствовали максимально, значит, как, в как домашних условиях, как в стационарных условиях. Но мы сегодняшний день постараемся где-то открывать, вы знаете, что в гостиницах мы открыли обсервацию, значит, многие вот общежитиях открываются, частные центры представляют свои значит, помещения. для обсервации в этом плане значит работа ведется мааи чоң рахмат урматтуу телекөрүүчүлөр радио угармандар республикалык штабдын пресс борборунда кыргыз республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары каратаев мадамин мусаевич болду биздин кыргызстандагы эпидемиологиялык абал тууралуу маалымат берип жана коомдо көтөрүп жаткан актуалдуу суроолорго дагы жооп берди түз абодон бизди лтр ктрк ала тоо жыйырма төрт пирамида бешинчи канал облустук телеканалдардан жана медиа борборлордон кабар улуттук маалымат агенттигинен л фм радио қырғыз радиосы, мен кыял фм радиолорунан дің ютуб каналынан жана фейсбуктан қырғыз өкмөтү социальное правительство биринчи радионун баракчаларынан угуп көрдіңіздер. чоң рахмат